Саламатсыңарбы, сүйүктүү окуучуларым. Бүгүн онлайн сабагыбызды баштайбыз. Кыргыз тили 1-класс кыргыз тили жана адабият мугалими Байсалова Зина Эмраевна. Бүгүнкү темабыз китепканада. Сабагыбыздын максаты окуучулар китепкана жөнүндө маалымат алып, берилген тема боюнча сүйлөшүшөт. Жомокту окуп, негизги маанисин түшүнүп, аларды айтууга үйрөнүшөт. Китепти айрыбай таза кармоого, аны барктап окууга тарбияланышат. Китепкана деген эмне, балдар? Китептер, кол жазмаларын жеке же коомдук пайдалануу үчүн санариптик маалымат каражаттары боюнча маалымат алуу үчүн сактоочу жай. Эми балдар, китепкана деген бир эле китепкана мектепте же болбосо бардык эле үйлөрдө бар деп эсептейм. Себеби үйдө китеп сакталган китеп текче да китепкана болуп эсептелет. Себеби ар бир адам өзү ошол китептерди чогултуп, көп китептерди сактоочу жай китепкана деп аталат, балдар. Китепканада эмнелер бар, балдар? Кана айткылачы. Китепканада окуу китептери, адабий китептер, жомок китептер, илимий китептер, газета, журналдар жана ошондой эле азыркы убакта электрондук китептер да бар. Китепкана мага бир чоң сырдуу дүйнө, эжекемден жомок алам мен сүйүүнө, сырттары кооз китепти карматканда кубанычтан алып учуп келем үйүмө, дейт. Көрдүңөрбү, балдар? Китепканада эмнелер бар экенин билдик. Эмнелерди үйрөнүүгө болот китепканадан? Көп сырларды үйрөнүүгө болот. Биздин мектепте китепкана барбы, балдар? Көрдүңөрбү? Бул биздин номер 27 орто мектептин китепканасы. Китепканачы Байсалова Зина. Көрдүңөрбү, балдар? Бүгүнкү сабагыбызда биз сөзсүз түрдө мектептеги китепканага саякатка барабыз, балдар. Көрдүңөрбү? Биздин китепканага ар дайым биз барып китеп окуп турабыз. Азыр да китепканага баратабыз. Көрдүңөрбү, балдар? Эми китебиңерди ачкыла дагы китепкана деген текстти окуйбуз. Кана, балдар, анда эмесе баштадык. Биздин мектепте китепкана бар. Анда кызыктуу китептер көп. Биз китептерди таза сактайбыз. Көрдүңөрбү, балдар? Биздин мектепте да китепкана бар. Ошондой эле биз китептерди кандай сакташыбыз керек? Таза, чийбей, ар дайым таптаза урушубуз керек. Китепти окуп жатканда эч качан колубузду май кылбай же суу кылбай китептерди кармашыбыз керек, балдар. Эми, балдар, дептериңерди алгыла дагы көнүк иштейбиз. Дептериңерге экинчи көнүгүн толуктап жазгыла. Ким айтып берет, балдар? Сызыкчанын ордуна кайсы сөздөр коюлат? Айжан окуганды жакшы көрөт. Айжан эмне окуганды жакшы көрөт экен, балдар? Саша да окуганды жакшы көрөт, дейт. Эмнени окуганды жакшы көрүшөт экен? Сөз. Ооба, балдар, туура айтасыңар. Сөзсүз бардык балдар китеп окуганды жакшы көрүшөт. Ошон үчүн китеп окуу үчүн мектепте, китепканада көп китеп бар. Ошолорго барып окушуңар керек, балдар. Силер дагы ошондой китеп окууга көнүккүлө. Үйгө тапшырма, балдар. Ырды жаттайсыңар жана ошондой эле көнүгүү дептериңер бар. Ошол дептерди дагы жазасыңар. Ырды кантип жаттайсыңар? Анда мен силерге көркөм окуп берейин. Анда силер ошол көркөм окуп жаттагыла. Китепти сен булгаба, барактарын айырба,
таза койгон текчеге китепти сүйүү урматта. Көрүңөр балдар, ар дайым китепти булгабай, барактарын айрыбай, текчеге коюп, ар дайым китепти сүйүп окусаңар, кандай окуучу болосуңар? Эң жакшы окуучу болосуңар. Көрдүңөрбү? Ар дайым урматтуу, сүйүктүү окуучуларым, китепти сүйүп окугула, китепке күйгүлө, ар дайым таза сактагыла. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Көрүшкөнчө саламатта болгула балдар.